Кыргыздын улуу акыны Токтогул аксакал өзү баа берген экен. Бул нөшөрлөп ырды төккөн жагына келгенде, Эшмамбеттин алдына чыккан ырчы жок. Бул Эшмамбет ырчынын тулгарасы деп айтчу экен. Ошол Токон менен бир баскан, Токон менен сырдашкан, Токон менен ырдашкан, тоо булбулу болгон Эшмамбет атабыз кийин карып калган чагында, 60тан ашып 70ке барып калган чагында, карылык деп бир чети эскерип, бир чети кейип ырдаган экен. Ошол чыгармасын аткарып берейин сиздерге. Канаттуу куштун күлүгү карчыгаң учат зымырап, халдайып турган чекеге каралык кебин шыбырап, картайып кетип баратам, карандуу денем чымырап, айла жок кайран жаштыктан бүгүндөн адашып калдым тыбып. Тоо булбулу мен элем, Токтогул менен тең элем. Айтыш десең ой чамынып, айбыкпагандай шер элем, калдайып беткен уюган карылык эмен ой буйруган. Жайлоонун гүлүн өчкөндөй жаштыгым не бактой суюлган. Кейиген менен миң жолу келбейт го кайран жашарып. Каптады сакал камыштай, калбайт го эрдим тазарып. Кадимкидей баса албаймын азыр кайкалап кийип жасап. Көзүмдү майсыз майлаган, көңүлгө кирип той чайлаган, алдына салып тоң айдаган, ачуусу келсе жайлаган, акылсыз экен карылык тоң, аркансыз жипсиз той байлаган. Кезегинде мен дагы күкү келем сайраган, топур кылып карылык тозокту тарттым кайрадан. Жалындуу угут эми жок жаш кезимден ой жайнаган, карыштап ченеп жолумдуң бүгүндө кадамдап басып айладым. Балдагы жок, таяк жок, басып келет той карылык. Акысы жок той алуучу шашып бир келет карылык. Ак карашуу белесин ашып келет карылык. Калың топко бара албай каламын буңой зарылып. Жолотпой койсом канакей жолуккан кезден ой таарынып. Торгой күкүк сайраган тоодон келет карылык. Зор жалама жалтаңдуу зоодон келет карылык. Кокту колот буйгалуугудон келет той карылык. Тоготпой кууп кызыкка тойгону келди карылык. Чоң күлүктүн тизгинин чойгону келди карылык. Жоодуратыптың эл журттан жойгону келди карылык. Союл менен белге чаап карачы сойгону келди карылык. Тарап чыккан талдардын тамырындан ой карылык. Катын жууруп аш кылган камырындан ой карылык. Аңдый баскан мергендин адырында карылык. Атып неге салбаган азыр турамдой таарынып. Келип калса жаштыгым ойнор элем азоодоя. Ошол оюм бир аз алып чамып. Сапары барар үйдү сагалагандай карылык. Ар жемиштүүдөй токойдун аралагандай карылык. Канча жолуң ой жалынсам карабаган карылык. Ал күчүңдү не бакта чамалагандай карылык. Боору керликке бир жолуңа деги жарабагандай карылык. Тоо жаңырткан мылтыктын огунан күчтүүдөй карылык. Таш көмүрдүндөй кыпкызыл чогунан күчтүү карылык. Жашынсаң да дайрага таап алат карылык. Коён кылып белиңди чаап алат той карылык. Эми бүгүн мени даң энчиме калды табылып. Гүлү келем талбаган бир кесте күндөн аш тойго чабылып. Иңирдеп кетип баратам эмиң ичигимдин ой жабынып. Артымдан үлгү калса экен балдар актан.